Bismillah, elhamdülillah, vessalatu vesselamu ala Rasulillah. Çeksiz güç kudretin esi, özünün kançalık güç kudretke ие ekendигине карабастан, алсыз болгон кулдарына ашып түшкөн мээримдүү болгон зат Аллах субханаху ва таалага мактоолор жана хам саналар айтабыз. Аллах тааланын элчиси пайгамбарыбыз Мухаммад саллаллаху алейхи вассаламга салам салаваттар болгон болсун. Аллах таала өзүнүн кулдарына мээримдүү зат. Кандай? Ал инсанды бул дүйнөгө жашоого сыноо үчүн жаратып, эми ошол сыноодо инсан кандайдыр бир амалдарды кыла турган болсо, чоң бул кишине айтор, ага анын ихласына жараша соопторду берип, эми ошол сооптордун эсебинен акыретте Аллах Тааланын алдына барган кезде ага чоң сыйлыктарды, бейиштен бир орундарды, жайларды көз көрүп, кулак укпаган неаматтарды Аллах Таала даярдап койгон. Эми мына ушул Аллах Тааланын алдына барганда сооп, жакшылык, ажырларды алуу үчүн инсанга Аллах Таала көптөгөн эшиктерди ачып койгон. Бүгүн биз мындай кылсам туурабы, мындай кылсам болобу, мындай кылсамчы деп бир болбогон бир кычык жерлерде талашып жүрө беребиз да. Бирок Аллах Таала ачык айкын пайгамбар алейхиссалам жашоосу менен көрсөтүп кеткен сооп табуу эшиктери ачык. Пайгамбар алейхиссалам толтура жакшылык эшиктерин бизге калтырбай көрсөтүп берип кеткен, жетиштүү болгон. Ошол эле учурда сактануу керек болгон, жаман болгон инсанга натыйжасы, бүгүн жакшы көрүнөбү, жаман көрүнөбү, натыйжасы инсанга зыян боло турган нерселерден пайгамбар алейхиссалам айтып эскертип кеткен. Аллах Таала тарабынан өзүнүн пендесине эч кандай зулум болбойт. Билиш керек, Аллах Таала инсанды, пендесин кайсы нерсеге буйрган болсо, ошол нерседе инсандын өзү үчүн жакшылыктар жатат эң биринчиден. Жана Аллах Таала инсанды кайсы нерседен кайтарган болсо, билишибиз керек, инсан үчүн ошол нерседе жамандык бар. Мээримдүү болгон Роббибиз ошон үчүн кайтарды. Эне жаш бала акырын барып бир жакшы көрүп, көзүнө кооз көрүнүп, бычакты алып, бир нерселерди кескилеп, же бир ойнойн деп жөнөсө, энеси барып колунан тартып, же жулуп алып коет чачкан абалда. Бала муну жактырбайт, ыйлаусу мүмкүн, энесин жаман көрүүсү мүмкүн. Эне баласына мээримдүү да, эмне үчүн аны алып койду эле? Баласын жакшы көргөндүгү үчүн. Баласын өзүнө зыян кылып алуусунан коркуп алып койду. Эми эне баласына тамак берет, тамак жедирет. Баласы каалабайт, жебейм дейт. Үстүнө жылуу кийимдерди кий дейт. Баласы жактырбайт, бирок зордоп кийгизет. Эмне үчүн? Эне мээримдүү болгондугу үчүн да. Ошонун сыңарындай эле өзүнүн кулдарына мээримдүү зат Аллах Таала өзүнүн пенделерине кайсы нерсени буйрган болсо, ал бүгүн бизге жакпай жаткан болсо дагы, ал пендеси үчүн жакшылык жана пайда. Кайсы нерседен тыйган болсо, ал бүгүн жакпай жаткан болсо пендесине, бирок ал пендеси үчүн пайда, жакшылык. Ошон үчүн Аллах Таала ошол нерседен тыйган. Аллах субханаху ва таала өзүнүн сөзүндө айтат: "Стаиду билlah, ман жаа бил хасанати фалаху ашру амсалиха, ва ман жаа бис сайяти фала юджза илля мислаха, ва хум ла юзламун." Эгерде ким Аллах Тааланын алдына бир жакшылык менен келген болсо, ага эле окшош болгон, анын мисалындай болгон 10 жакшылык үстүнө кошуп берилет. Эгерде ким бир жамандык менен келе турган болсо Аллах Тааланын алдында, анда ал ошол бир жамандыгыга эле жараша жазаланат. Алар пенделер эч кандай зулумду алынбайт, зулум кылынбайт пенделерге. Ошон үчүн биздин этикадта Аллах Таала кыяматта, акыретте кайсыл бир пендесин бейишке киргизе турган болсо, кааласа бир күнөөкөр пенде боло турган болсо, ошону Аллах Таала өзүнүн фазл, Аллах Таала өзүнүн мээримин ала турган болсо, толтура жамандыктар болгон болсо дагы бир-эки жакшылыктары себептүү аны Аллах Таала бейишке киргизүүсү мүмкүн. Бул Аллах Тааланын фазилети. Эгерде пенденин жакшылыктары же жамандыктары болуп, жамандыктарына жараша Аллах Таала эгер имандуу болсо, тозоктон жазаланып, анан кайра бейишке киргизилет. Эгер имансыз болсо, анда ал түбөлүктүү тозокто. Эми имандуу пендесин дагы ошол күнөөлөрү үчүн жазалай турган болсо Аллах Таала кыяматта, бул Аллах Тааланын адилеттүүлүгү. Ал пенденин өз каалоосу менен жасаган күнөөсүнүн жазасын өзү тартып жаткан болуп пендеси. Анткени бүгүнкү күндө мына көзүбүзгө көрүнүп турат, билип атабыз, бейиш амалдары бекер, тозок амалдары болсо сатылат. Бирок пенде ошого карабастан кыйналып, машакат чегип, кыйынчылык тартып, ысыкка, сууга карабай
иштеп акча таап, ошол акчасына тозок сатып алат. Өзүнө азап сатып алат. Кандай? Бүгүнкү күндө арак, бардык жамандыктардын энеси болгон арак акчага сатылат. Кумар оюндары акча, бузукулук, зина акча, дискотекага барат акча, башка акча. Ал эми мечитке барып намаз окуйт, 5 жолу бекер. Орозо тутат, бекер. Зикир кылат, бекер. Дуа кылат, бекер. Бирок ошого карабастан пендеси өзүнүн башына өзү мына ушундай нерселерди үйүп алгандыгы жана ошого жараша акыретте жазалана турган болсо, ол албетте Аллах Тааланын адилеттүүлүгүнөн адилеттүү мамиле жасаган болот. Эми демек айтканыбыздай, Аллах Таала толтура сооп эшиктерин, жакшылык табуу эшиктерин ачып койгон жана пайгамбар алейхиссалам булардын бардыгын бизге калтырбай көрсөтүп, өтө маанилүү деген нерсенин бирин калтырбай көрсөтүп айтып берип кеткен. Эми ошол эле учурда Аллах Таала пендесине дагы бир райым кылып, пендесинин кылган кичинекей амалдарын көбөйтүрүп берет. Ошол көбөйтүрүп берүүсү анын ихласына жараша. Демек ал ошол амалында канчалык ихлас кылды, канчалык Аллах Таала үчүн жасады ошол амалын. Абдулла ибн Аббас ибн Абдул Мутталиб радиаллаху анхума, Аллах Таалалардан разы болсун, ата баладан риваят кылат, пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам айткан. Пайгамбар алейхиссалам фима ярви ан роббихи деди. Пайгамбар алейхиссалам өзүнүн Роббисинин айтканын риваят кылат. Бул деген сөз хадиси кудси. Кала айтып атат: "Инналлаха катабал хасанат ва сайyiat, сумма байяна далик." Албетте Аллах Таала жакшылыктарды жана жамандыктарды жазды дагы, кийин муну баяндады. "Фаман хамма би хасанатин фалам я'малха, катабаха Аллаху табарака ва та'ала индаху хасанатан камилатан." Эгерде кимде ким бир жакшылык ишке ниет кылган болсо, жакшылык ишке максат койгон болсо, бирок ошол жакшылыгын аткара элек туруп, Аллах Таала ага толук жакшылык кылды деп жаздырат. "Ва ин хамма биха фа'амилаха." Эгерде ал ошол ишти ниет кылып бир жакшылыкты, анан аны амалга ашырса, аткарса, катабаха Аллаху 10 хасанатин, Аллах Таала ага 10 жакшылыктан иля 700 ضعфин 700 эсеге чейин көбөйтүрүп жазат. Иля ضعфин касиратин, балки мандан дагы көп эселерге жараша. Ва ин хамма би сайятин, эгерде бир жамандыкка максат кылган болсо, фалам я'малха, эми аны амал кылбаса, анан жок, бул жаман иш, туура эмес иш, мен Аллах Тааланын азабына калып кетүүдөн корком деп туруп, андан баш тартып кылбай койгон болсо, катабахаллаху индаху хасанатан камилатан, Аллах Таалага бир толук жакшылык кылды деп жазды. Ва ин хамма биха фа'амила, эгерде бир жамандык кылып туруп, андан кийин ошол жамандыгын фа'амилаха амалга ашыра турган болсо, катабахаллаху сайятан вахидан, ага Аллах Таала бир эле жамандык кылды деп жазат. Демек Аллах Таала өзүнүн кулдарына мына ушундай мээримдүү. Ал Аллах Таала эч качан өзүнүн кулдарына зулум кылбайт. Болгон эле пендесинин аракети. Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам өзүнүн хадисинде айткандай, бардыгы бейишке кирет, бирок бейиштен баш тарткандар гана кирбейт. Сурашты: Аллахтын элчиси, бейиштен баш тарткандар дагы болобу? Ооба, ал менин жолумдан, менин сүннөтүмдөн баш тарткандыгы, ал бейиштен баш тарткандыгы. Демек, биз болгону пендесинин ошол бейиштин бар экендигине толук ыйман келтирип туруп, ошол бейишке кирүүгө болгон каалообуз эң биринчи керек боло турган нерсе балким жетиштүү ушул.